шлюста. Бул шыртакты биринчи мойроке кийисин жасап алабыз. Кийисин деген биз колго жүндү саап, андан кийин чийге салып, андан кийин уйтуп жасайбыз да тепкилеп. Ал кийисти жасагандан кийин ак кийис, кара кийис жасайбыз. Ак кийисин боебуз. Мындай илгертен бери эле шыртак колдонуп келатат да бизге. Анан ал ак кийисти же көк кызылга, жашылга, ак түркүн боекторго коюп, кара кийисин болсо ич кылганга эметебиз, ичине эметкенге. Анан мунун оюсун болсо илгертен биз мондай оюларды бугунуку мындай куштун канаттарын окшоштурабыз. Куштун канаты учуп бараткан жагалмай мүйүздөп жагалмайлар мүйүздөргө окшоштурабыз. Кочкор мүйүздөп кочкордун ушундай бир илгертен бери ушундай мүйүздөргө окшоштуруп анан оюу салабыз да. Анан оюу салып андан кийин кесебиз. Оюнун аты бул жерде умай эне деп коебуз. Умай эне деп өзүнчө дагы ушундай момундай эмелерди умай эне деп коебуз да. Ал могу мүйүздөрдүн болсо биз бугу мүйүздөр деп коебуз. Кошкор мүйүз дейбиз. Муну момундай жасап аткан эмелерди биз мындай аялдар акылдашып отуруп жасап атат момундай төрт мүйүздөрдү деп отуруп алышып кеңешип жасап атышат дейбиз. Анан кийин муну деген мондай ою түшүрүп алып туруп андан кийин анан кесебиз. Кесип андан кийин бул натуральный өзүбүз деген жиптен ирип жээк жасайбыз да. Жипти иребиз, аны кайра чыйратабыз, аны үч каттап, анан кайра үч каттап чыйратып туруп жээк кылып, андан кийин бунун бетине басып, андан кийин шырыйбыз. Шырып аны шырып отурганда аялдар көп аялдар отуруп алабыз да тигиндей отуруп алып анан бир жагын мен бир жагын Динар ушундай ар кайсы төртөөбүз отуруп макулдашып анан моундай кылып шыйбыз да анан шырып анан эмеге чыгабыз да интернеттерге андай мындайга сарканга өзүбүзгө ушундайга жасайбыз. Башынан бери ушундай да биздин ата бабанын салтында шыртак деп баягы илгертен бери калган эме ошону деген биз жасаганга артындагы бизден калган жаштарга дагы үйрөтүп эткенге аракеттенип жасайбыз да ушу биздин иштегендерибизге деген 14-15 жыл болду да бул жерде 10 жылдан бери иштейбиз 90 жылдан бери 96 жылдан бери ошо